Баткенге Орусиянын Челябинск облусунан өкүлдөр келди. 28 мартта Баткен облусуна Россиянын Челябинск облусунун экономиканы өнүктүрүү министри Сергей Смолников жетектеген топ келди. Делегация өкмөттүн Баткен облусундагы кармуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Жылдызбек Исакулов баштаган жергиликтүү жетекчилер жолугушуп, Баткен Челябинск облустары кайсы бакыттарда кызматташары тууралуу кеңири барлашуу жүргүздү. Ошондой эле Баткен облусунун инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү тууралуу тасма көрсөтүлдү. Орусиялык делегация Баткен районунун Карабак айыл аймагындагы өмө жемишти кургатуучу Алтын аймак ишканасынын ишмердүүлүгү менен таанышып, кызматташуу мүмкүнчүлүктөрүн сүйлөштү.